Урматтуу мекендештер, көпөр күйөрмандары, ошентип президенттин кубогу үчүн болуп жаткан турнирдин 3-чү беттешин баштадык. Биринчи лиганын алкагындагы командалар 9-майда эле бул эки команда тең жогорку лигада жүрдү эле. Ал эми ал жакта акыркы 5-чи жана 6-чы орунду алып калгандыктан бул 31-август президенттин кубогуна каратылган турнирде ошентип булар биринчи лиганын алкагында беттештерин өткөрүп атат. Жашыл кийимчендер Бакубат Талас, ал эми Көкжал командасы ак көк кийим менен беттешти өткөрмөкчү. Чү дегенде эле улак аянттан сыртка чыгып кетти дагы, алгачкы жекеме жеке орун алып баштады. Жана азыр Көкжал командасынан Азамат Асанбеков чыккан месси менен ал учурда Бакубат Талас Норус Раатбек уулун чыгарды. Аватар менен ортодо алгачкы жекеме жеке. Негизинен Бакубат Талас ал канатта ынтымак командаларында жекеме жекедеги оюнчулар чындыгында бир топ эле мыкты. Андыктан дал ушул жерде мына Норус Раатбек уулу Аватар менен азыр улакты жерден эң кетти жана азырынча тегерек чейинден чыга элек. Ошондуктан башка оюнчулар аралашпай айлампанын сыртында күтүп турган учуру. Ушул чабуул орун алгандан кийин азыр аянттан албетте чыгарына шек жок. Андан соң оюнчуларды тааныштырып баштайбыз. Албетте эки командада тең 9-майга салыштырмалуу өзгөрүүлөр бар. Азыр болсо Норус Раатбек уулу тайгазанга жетип барды, бирок анын ошол жекеме жекедеги атандашы Азамат Асанбеков аягына чейин каршылык көрсөттү. Сүрмө топ тайгазанда мына алыстады жана өнөктөшүнө Норус Раатбек уулу өткөрүп бергенге да жетишти. Аянттан чыгып кетти кезектеги жекеме жеке. Оюнчуларды тааныштырып алалы. Көкжал командасы мына ак көк кийимчендер Айбек Бакбаев ал ракета менен биринчи катар санында, Адылбек Керезбеков экинчи катарда, Минген Аргымагы ак балбан, ал эми Тариел Шайлообек уулу кара кашка менен 3-чү номерде, Азамат Асанбеков месси менен 4-чү, Шамил Эркинбеков Зайчик менен 5-чи, Турсунбай Калысбеков Тата деген аргымак менен 6-чыда, Эрбол Мирланбек уулу Бумер менен 7-чи, Калмырза Аскаров Бурана менен 8-чи номерде, 9-чы катар санда Нургазы Темирбеков, Минген аты Борзый, ал эми Ринат Оморов ал Аутбек менен 10-чы номерде, Бек Жусупбек уулу 11-чи катар санда Минген аты Жигит, ал эми Алмаз Базарбек уулу Аганек менен 12-чи номерде беттешти өткөрүп атат. Кезектеги Бакубат Таластын чабуулу. Бакубат бул биринчи лигадагы фаворит командалардын бири, алтын байге үчүн ат салыша турган негизги командалардын бири дал ушул Бакубат Таласты айтсак болот. Норус Раатбек уулу бул ирет дагы абалды курчутканга аракет кылды жана ал мезгилде Бекбото Дамир уулуна топту өткөрүп берген эле. Анын Минген аты чагылган, бирок ал чагылгандай зуулдап аянттан сыртка чыгып кетти. Ошентип Көкжал командасынын оюнчуларын тааныштырдык. Көкжалдын жетекчиси Эмил Исабеков, башкаруучусу Артур Жалтороев. Мына ошентип протоколдук бөлүк менен тааныштык Көкжалдык. Ал эми Бакубат Талас командасында Бекбото Дамир уулу биринчи катар саны менен, Минген аты чагылган Акбайпакты Азамат Жоорутбек уулу минип жүрөт 2-чи номерде, 3-чү катар сан менен Норус Раатбек уулу Минген аты Аватар ал жекеме жекеге буга чейин 2 рет чыкты. Ошондой эле Абсамат Догдурбек уулу Болт менен 4-чү, Иламан Руслан уулу Полковник менен 5-чи, Ариет Түлөнов Ракета менен 6-чы, Райымберди Жаңубай уулу Найза Күрөң менен 7-чи номерде, Рыскелди Мергенбай уулу 8, Минген аты Акманат, ал эми Таянычбек Талантбек уулу Самат менен ал Салют менен тагыраагы 9-чу номерде, Турат Эмилбек уулу 10-чу, Минген аты Аманат Кашка, ал эми Вулканы минип жүргөн 11-чи номердеги Нурбек Ашымбек уулу, Замирбек уулу Талантбек Замирбек уулу болсо Саян менен 12-чи. Мына азыр кезектеги жекеме жеке орун алып атат. Бул ирет дагы Норус Раатбек уулу ийгиликтүү болуп чыкты. Улакты эңер менен ошол замат оң такымга
басты дагы. Азыр албетте Тайгазанга баратырган жолду азырынча көз кыйыгы менен карап атат. Ыңгайлуу учур жаралары менен ошол замат ал тарапты көздөй жөнөйт. Көкжалдан бул ирет Тариел Шайлообек уулу чыкты Каракашка менен. Азырынча өнөктөшүнө өткөрүп берүү аракетин көрүп аткан мезгили Норузбек Раатбек уулу гана өткөргөнгө жетишеби? Жетишти. Улакта азыр Талантбек Замирбек уулу Саян менен өз карамагына алган эле. Көз ачып жумганча Көкжал эсеп санын ачып койгонго жакын келди. Айбек Бакбаев ракета менен ошентип бул жерде Бакубат Таласты кыйнап коюшу ыктымал эле. Негизи Көкжал деле Бакубат Талас деле биринчи лигадагы фавориттердин катарына кирди автоматтык түрдө, анткени булар жогорку лигадан келген командалар. Ошондуктан бул беттеште көз көрүнө кайсыл бир команданы азырынча фаворит деп айтпай туралы. Экөө тең негизги биринчи лиганын фавориттери, бирок бири-бирине каршы келген учурда оюн гана көрсөтөт. Кимиси мыкты экенин Тайгазандын жанында жерге улак түшүп калган. Ошол Айбек Бакбаев улакты силкип Тайгазанга салып кетем деп Тайгазандын ичине эмес сыртына түшүрүп алгандан кийин азыр буларга белгиленген убакыт аягына чыгып калды. Андыктан жекеме-жеке Бакубат Таластын Тайгазандын жанындагы айланмада ал орун алат. Өтө жакшы сонун жерге азыр чыштап кетти улакта Көкжалдын оюнчусу. Жана эми ушул жерден жекеме-жеке башталды. Бул ирет болсо демек Көкжал командасынан Адылбек Керизбеков чыккан экен. Биз ошентип эки команданын оюнчулары менен тааныштырдык. Ал эми Көкжалдын жетекчилерин тааныштырдык. Бакубат Таластын жетекчиси болсо бул Азамат Жумаев, ал эми машыктыруучусу Нурлан Мамбетов. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болуп атам. Азыр болсо улак ошентип Бакубат Таласта. Мына бир сыйра абалды оңдоп туруп Тайгазанды көздөй жөнөдү. Азырынча эсеп сандары ачыла элек. Көкжал бир топ жакын болду эле ага, бирок аны иш жүзүнө ашыра алган эмес. Мына эч кандай тоскоолдук жок. Улакты Тайгазанга салып кетти Норус Раатбек уулу. Жок, ал чагылганды минип жүргөн экен. Негедир протоколдо негизинен аватарды миниши керек деп жазылган. Норус азыркы беттештеги алгачкы салымдын ошентип автору болуп калды. Анда дээрлик мына 1 секундтан бир аз көбүрөөк убакыт болду улакты салып кеткенге. Дал ошол учурда ал ишенимдүү пайдаланган. Азыр болсо бул жерде улакты жерден инген. Бул же Турат болчу, же Нурбек. Ушул эки чабандестин бири улакты инген учурда аянттан сыртка чыгып кеткен. Бакубат Талас ошентип өздөрүнүн алгачкы мүмкүнчүлүгүн ишенимдүү пайдаланды. Атандашын такыр жакын жолотпой жатат. Жекеме-жекеде демек Көкжалдан Тариел Шайлообек уулу чыккан экен. Ал эми Норус мына башынан баштап эле жекеме-жекеде чыгып атат. Норус Раатбек уулу өтө активдүү болуп, негизги чечүүчү ролду ойноодо Бакубат Таласта. Анткени жекеме-жеке көп болуп атат. Ошондуктан ал болсо чагылган жекеме-жекеде азырынча татыктуу туруп атабы? Жок, чагылган эмес экен. Бул ирет байкап көрсөк аватар менен эле. Ошентип улак тартышып атып, тегерек чийинден чыгып кетишти. Норус
өнөктөшүн күтүп калды. Өнөктөшүн күтүп атып баш кийими да түштү, 3 атаандашын тегерегинде да калды, улакты да жерге таштап кеткен эле. Эми ким эң кетет болду экен? Бул жакта албетте шамдагайлык керек. Ошол эле учурда ыңгайлуу учур жаралса, аны пайдаланып кеткен өтө чебер оюнчулардын бул жерде бага ачылат. Азырынча улак жерде эч кайсы чабандасы батынбай атат. Аны эң кеткенге сүрмө топтун арасынан ийгилик жаратуу албетте кыйын. Улакты эңип жаткан учурда артыңдан келип атаандаштар коюп кетиши ыктымал. Атайын койбогон күндө деле ушундай көрүнүштөр ат өзүнүн күүсүн токтото албай ыңгайсыздык жаралып кетиши мүмкүн. Ат үстүндө улак тартыш жана улак жерден көтөрүлдү дегенче болбой аянттын сыртына чыгып кетишти. Германдар эми көнүп баштады болушу керек. Ошентип экинчи ирет катары менен ири турнир Чолпон Атадагы ушул ат майданда орун алып атат. Германдарда суроо бар, эмне үчүн акыл ат майданда болбой атат деп. Ага жоопту расмий өкүлдөр негизинен берген. Германдардын коопсуздугу үчүн деп түшүндүрүштү. Анткени акыл ат майданы трибунасы чындыгында бир тойло эскилиги жетип калган экен. Ал жакта көрүүчүлөр өтө көп болгон учурда мүмкүн ошол трибуна туруштук бере албай калышы ыктымал деп. Андыктан кандайдыр бир кырсыктын алдын алып, ал жакта азырынча беттеш өтпөйт деп айтышкан. Ал жак капиталдык оңдоп түзөөдөн өтмөйүнчө акыл ат майданда азырынча ошентип азырынча ири турнирлер өтпөйт. Жана ошондой эле бүгүн ушул 4 оюн, биринчи лиганын алкагындагы 4 оюн соңуна чыккандан кийин жогорку лигадагылардын чүчү кулагы кармалат. Азырынча кимиси ким менен ойнору белгисиз. Кечээ биринчи лиганын гана ошол биринчи лиганын гана командалар атаандаштарын тапты, аныктады. Ал эми жогорку лигада азырынча андай боло элек. Жогорку лигада ушул биринчи лигадан көтөрүлүп барган 2 команда бар. Кара Буура, Көлтөр, ошондой эле Сары Өзөн Рассвет, Сары Өзөн, Ынтымак жана Достук командасы. Чындыгында германдардын арасында Instagram баракчаларына биринчи лиганын алкагындагы демек чүчү кулактан кийинки командалар ким менен ким ойнору чыккан учурда кээ бир германдар достук кайсыл жакта, эмне үчүн достук жок, эмне үчүн ынтымак жок деген суроолорду бергенге чейин барышты. Дагы бир ирет эгерде ошондой суроосу бар германдар болсо айтып койгула, алар жогорку лигада ойнойт. Андыктан биринчи лиганын алкагындагы беттештерде алар аралашпайт. Азыр кайрадан жекеме-жекеден ошол эле Бакубат талаасынын оюнчусу ийгиликтүү болуп кетти. Тайгазанды көздөй ишенимдүү бара жаткан, бирок аттын башын бурганга аргасыз болду. Өнөктөшүн өткөрүп бергенге жетишти. Бекбото бара жаткан экен демек. Бекбото Дамир уулу биринчи номердеги Бакубат талаасынын оюнчусу. Бекбото дагы деле мына кызыл шум кийип алып, ал оюнда жүрөт. Чагылган менен аттын башын кайрадан бурду дагы. Караңыздарчы, кандай сонун аралап келип өнөктөш экөө улакты азыр Тайгазанга салып кетти. Азамат өтө сонун кыймыл аракетти жасады. Бекбото ак балбанды менен жүргөн. Эсеп 2-0. Бекбото Дамир уулу ал
Бакубат Талас командасын ошентип 2 эсе артыкчылык менен алдыга алып чыкты. Негизинен бул эки команданын 8-1 финалда бири-бирине каршы келип калганы бир жагынан күтүүсүз болду. Экинчи жагынан албетте булар биринчи лигада жанагы себилбеген команда деген жок болчу. Болбосо ушул 9-майда ийгилик жараткан жана жогорку лигадан түшкөн командалар алгачкы баскычта бири-бирине каршы беттешип калбай тургандай болушу керек эле. Азыр кандай сонун ылдамдык менен барды Көкжалдын оюнчусу Бек Жусупбек уулу, бирок чапкенедей жабышып улакты Тайгазанга ыргытканга такыр шарт түзүп беришкен жок. Чыйынтыгында биз кезектеги жекеме-жекеге күбө болобуз. Жекеме-жеке орун алып атат. Кайрадан эле Нооруспу бул жерде ага каршы Көкжал командасынан Азамат Асанбеков чыккан. Месси менен Азамат Асанбеков башында 1-2 жолу чыкты. Андан соң жекеме-жекеге Көкжалдан башка чабандестер келип атты эле. Азыр кайрадан Азамат ортодо. Аттардын тирешин бул беттеште биз көрбөй жатабыз. Ошондуктан бул жакта тактикалык жүрүштөр гана орун алып аткан. Кайрадан эле мына Норусбек улакты оң такымга басып алды. Аттын башын ары бери буруп туруп мына өнөктөшүн издейби, өзү жөнөдү. Кандай керемет сонун коридор бар эле ортодо. Бирок Көкжал оюнчулары тоскоолдук кылганга жетишип калды. Ага карабастан Тайгазанды көздөй бара жатат. Тайгазандан өтүп кетти, демек аттын башын буруу керек. Аутка чыгып кетиши ыктымалбы? Бирөөгө өткөрүп бериптир. Кимге өткөрдү? Өтө ыңгайсыз кабыл алган экен Норузбектен. Бакубаттын оюнчусу өнөктөшүнөн алган улакты өзүндө оңдуу кармай албай, ал мезгилде аттын башында бурганга жетишпей калды. Улак менен алек болуп атып, атаандаштар да жетип келди. Чыйынтыгында кезектеги жекеме-жеке. Биринчи таймда эле соңуна жакындап келе жатат. Бүгүн алгачкы күн бул Көкбөрү оюнунун дагы 6 күнгө созулат. Бүгүнкү күндү кошкондо 7 күн. Ушу Бактуу Долноту айылынын жанында, Чолпон атанын жанында жайгашкан ат майданда Кыргызстандагы эң негизги спорттун түрү, улуттук спорттун түрү, улуттук эле эмес, акыркы жылдарда мына эл аралык деңгээлге көтөрүлүп жаткан Көкбөрү майрамы орун алып атат. Кайрадан жекеме-жеке, бул иретте Норузбек өзүнүн буга чейинки аргымагы менен чыкты. Ага каршы Көкжалдан Тариел Шайлообек уулу Каракашка менен. Каракашка жана ошондой эле Месси бул аргымактар. Бул аргымактар Бакубат Таласка. Бакубат Таластын жекеме-жекедеги оюнчусуна мүмкүнчүлүк, туруштук бере албай жатат. Тегерек чийиндин ичинде азырынча улак тартыш, чындыгында чийинде эле көзгө көрүнбөй алган. Бирок болжол менен кайсыл жерде экенин алар жакшы билишет. Түз эле келип мына Тайгазанга келип такалды. Чабандестер кош такым менен ийгилик жаратканга аракет кылып атат. Өтө жакшы аракеттер көрүлүүдө. Азамат Жорутбек уулу менен Норус Ратбек уулу мына улакты Тайгазанга салып кетти. Норус Ратбек уулу, бул жерде Азамат Жорутбек уулу дагы жакшы аралашты. Ошондо демек бул упай Норус Ратбек уулуна жазыла турган болсо, эсеп 3-0. Алгачкы упайды ошентип Көкжал командасы салганга мүмкүнчүлүк болгон эле. Ошол жакшы жаралган жагдайдан ийгилик коштолбой калып, жыйынтыгында Бакубат Талас
3-0 менен алды да биринчи 20 мүнөттүктү жыйынтыктадык. Финалдык ышкырык жаңырды бул таймдагы. Жана Бакубат Талас ишенимдүү 3-0 менен алды да. Нарматы көп көрсүүчүлөр, ошентип Көкжал Бакубат Талас командаларынын ортосундагы экинчи тайм башталды. Биринчи 20 мүнөттүктө 3-0 менен Бакубат Талас алдыга озуп чыккан. Андыктан экинчи таймды өзгөчө агрессивдүү баштады Көкжал командасы. Алар албетте дал ушул азыркы 20 мүнөт ичинде абалды турукташтырганга аракет кылат. Себеби 3 салым айырма бул болуп көргөндөй чоң нерсе болуп эсептелет дагы, чоң көрсөткүч болуп эсептелет дагы. Эгерде азыр кандайдыр бир ийгилик жаратпаса, 3-чү таймда 3 салым айырманы жокко чыгаруу дээрлик мүмкүн болбой калат. Анткени Бакубат Талас жекеме жекеде мыкты. Ошондуктан алар оңой менен акыркы таймда ошол артыкчылыкты кое бербей, уламдан улам аутка чыгарып, жекеме жекеден убакыт кетирип дагы Көкжалга мүмкүнчүлүк бербей коюшу ыктымал. Ошондуктан азыр болсо мына жекеме жеке бул экинчи таймдагы жекеме жеке болуп жаткан мезгилде алгачкы ирет кайрадан эле Бакубат Талас оюнчусу улакка такыр атаандашын жакындатпай турат. Чындыгында бир топко чейин ишенимдүү кебелбей турду дагы. Андан соң Ноорус мына ошол замат улакты жерден эңип туруп оң такымга басты. Ноорус бул Бакубат Таластын негизги ошол ортодогу оюнчусу. Ноорустун азыр такымга баскан улагы азыр ишенимдүү болгону акырын аттын башын тайгазанды көздөй буруп туруп ыңгайлуу старттык учурду күтүп атат. Азыр чү дегенде эле ал коргонууга келип такалды. Тайгазанды көздөй жөнөгөнгө коридор ошентип ачылбай алды. Азыр болсо ат үстүндө улак тартыш кимиси күчтүү болуп чыгат болду экен. Негизинен такымга басылган улакты чыгаруу кыйын. Анын үчүн болуп көрбөгөндөй мына карылуу болуш керек. Көкжалдын оюнчусу өзү жалгыз 5-6 атты бери сүйрөп келе жаткандай таасир калтырды. Улак дагы деле ишенимдүү кайсыл бир оюнчуда эмес. Ал мезгилде Көкжалдын бир оюнчусу аттан кулады. Ошол замат анын ордуна башка оюнчу аралашмак. Бирок өзү атка секирип мингенден кийин алмашууга келе жаткан ат кайрадан аттын башын буруп кеткен. Азыр болсо мына Акбалбан менен Адылбек Керезбеков тайгазанга барып, бирок улакты такымдан чыгарганга жетишпей калды. Ал эми улак жерде эч ким чыккан жок, андыктан түпсүз келди дагы эле улак теңип кетти. Адылбек Керезбеков минген аты дагы затына жарашкан, Акбалбан деп жөн жерден коюлган эмес, өзү ак бузат. Азыр болсо каптал калысы улак аянттан сыртка чыгып кеткенин желегин желбиретип көрсөттү. Адылбек негизинен улакты аянттын ичине таштап кеткенге аракет кылган, бирок күй менен келе жаткан улак аянттын сыртына тоголонуп барып токтоду.
азыр болсо Талантбек Замирбек уулу улакты мына ортого таштап кетти дагы. Кезектеги жекеме жеке. Бул ирет дагы Норузбек. Бакубат Талас командасынан ал эми каршы Көкжалдан Тариел Шайлообек уулу чыкты. Тариел менен Норузбек алар бул жерде Кара Кашка ошондой эле буга чейин жекеме жекеге чыгып атканат. Бакубат Таластан такыр ортону берген жок бүгүн. Чындыгында ортону берген жок. Бүгүнкү турнирдеги беттештерде эң ири эсеп ошентип Алкан ата менен Аракет Сынташтын ортосунда катталды 15-0. Андан кийин Атбаш менен четинде ойногондо эсеп 8-4 менен жыйынтыкталды. Эми болсо 9-майда жогорку лигада ойногон эки команданын биринчи лиганын алкагындагы беттешине гол атабыз. Принципиалдуу атаандаштар деп айтсак болот. Улак кайрадан жерге түшүп калды. Жакшы эле көтөрүлгөндөй болду эле Норузбек. Азыр оюнда андан ары Норузбек тагыраагы улакты андан ары көзөмөлгө алып атат. Бири-бирин алсыз күчтүү жагын толугу менен билип калды деп айтсак болот. Мына беттеш башталгандан бери айрыкча ушул Тариел менен Норуз экөөсү бири-бирине каршы чыгып атат. Ал мезгилде кийинки бул беттештен кийин аянтка чыга турган командалар аттарын бастыра баштаган экен. Каптал калысы аянттан алысыраак тургула деп аларга буйрук берип атат. Мындан кийинки беттешти демек эсиңиздерге салып коелу. Ал Тор Айгыр жана Соңкөл командаларынын ортосунда болмокчу. Улак мына эми гана жок дагы деле аянттан чыга элек экен. Дээрлик аянттан чыгып бара жатып бирок кайрадан ошол айлампанын ичинде калды. Ыңгайлуу учурду күтүп атат Норус Раатбек уулу. Алар бул экинчи таймда оң тарапта көздөй, оң жакта Тайгазанды көздөй чабуулга чыгат. Сүрмө топ аралашса болот. Калыс уруксат берди. Жана азырынча улакты ошентип Көкжал оюнчусу алып койгон экен. Сол тарапты көздөй чабуулга чыгыш керек. Аутка кетип калбасы болду. Кадимкидей мына аттын жолун тосуп бара жатат. Жыйынтыгында аутка кетти. Ошол жакта жаш балдар жүрөт. Алар менин оюмча ушул эки команданын жардамчылары. Күн ысык, мына 31, азыр 32 градуска чейин көтөрүлүп кетти. Андыктан чабандистерге суу керек болуп калат, дагы башка нерсе. Менин оюмча ошондой. А эгерде жөн эле ошол жакта чабандистердин кимдир бирөөлөрүнүн жакын адамы же дагы бир башка себептер менен ал жакка бара алган болсо, ал эрежеге туура келбейт. Эң опурталдуусу мына ат күү менен барып аларды коюп кетсе же бир нерсе болсо, мына ошол нерсе жаман болот. Албетте андайдан Кудай сактасын. Азыр болсо кезектеги жекеме жеке бул ирет Норус чыккан эмес эле. Анын өнөктөшү Бакубат Таластан чыгып ошентип улакты жерден эңип кетти. Тайгазанга ишенимдүү барып кош такым жок өзү эле. Караңыздарчы. Азыр ошентип мына улакты салган учурда Бакубат Таластын эмес, атаандаштын Көкжалдын оюнчусу улак менен кошо жерге түшүп кетти. Эламан демек бул улакты Тайгазанга салган. Эламан Руслан уулу ал полковникти минип аянтка чыгышы керек эле. Ошол Эламан Руслан уулу эсепти 4-0 жеткирип койду.
азырынча Көкжал бир иретте улакты салганга мүмкүнчүлүк ала албай жатат. Аракет Сынташ бүгүн улаксыз кеткен. Ансыз деле алар утулуп калды. Андыктан бул турнирде улак салбай калды. Алардын катарын Көкжал толуктап каларына шегим бар. Кезектеги 5-чи улак. Абайлаш керек. Белин оорутуп алды го дейм. Күй менен барып ошентип каршы эпкинде кармалып калды. Улак албетте эсепке алынат, эч кандай маселе жок, бирок ушул ат жанагы ыңгайсыз учурда ордунан козголуп кетти дагы. Өтө ыңгайсыз абалда калды. Ариет Төлөнов, эгерде жаңылбасам. Минген аты Ракета. Мына ушундай чындыгында кырсыктан абайлаш керек. Кыймылдатпай токтотуп эле турса жакшы болот эле. Тез жардам мынасы өзү барат. Мындай мезгилде канчалык оюнчу аз кыймылдаса жарат алган адам ошончолук ал жакшы көрүнүш болмок. Демек бул чындыгында Ариет Төлөнов мына Ракета менен барып, жогорку ылдамдык менен барып калды эле. Ракета чындыгында эле Ракета экен, ошондой көз ачып жумганча өтүп кетти. Эрежени бузду деп эсептейт. Ошол жерде демек улакты ыргытып жаткан учурда артынан келип колу менен акырын түртүйген окшойт. Албетте мен ошентти дегенден алысмын, бирок калыстар азыр ошонун негизинде Көкжалдын оюнчусу Айбек Бакбаевди ошентип жаза мамысына байладыбы? Жок, Айбек Бакбаев кайрадан кетти ары. Эки калыс. Бирөөсү эч нерсе болгон жок деп атат, экинчиси болсо артынан келип мына түртүйдү эле. Мындай жерде негизинен бир аз эле тийип коюу деле жетиштүү. Жогорку ылдамдык менен келе жаткан учурда бир аз эле тийишип кое турган болсо, мына ушундай ыңгайсыздык жаралып жерге кулап түшөт. Ошентип оюн кайрадан жанданды. Эсеп сандары ошентип 6-0. Ариет Төлөнов улакты салып жарат алып калды эле. Ал азыр дарыгерлердин жардамын көрүп атат. Ал эми бир оюнчу ошентип жаза мамысына байланды. Көкжал командасынан бул болсо Алмаз Базарбек уулу дейм. Аганюк менен маселе эмнеден болду? Мына ушул улакты салып аткан учурда артынан жетип келген демек Алмаз Базарбек уулу акырын түртүйдү деп, мына ошол бир аз эле түртүшү жерге ыңгайсыз кулап калганына таасир берди деп, демек калыстар да ушундай чечим чыгарды. Жок, бул Жусупбек уулу экен. Азыр болсо 7-чи улак тайгазанга түшчүдөй, тоскоолдук кылган эч ким жок. Анын жыйынтыгында өтө жакшы мүмкүнчүлүктү пайдаланды Нурбек Ашымбек уулу. Вулкан менен келип ошентип ийгилик жаратты. Жок, эсеп буга чейин 5-0 болчу экен. Ошондо Ариет Төлөнов 5-чи улакты салган, 6-0 эми болду. Кечиресиздер. Чындыгында уламдан улам улактар тайгазанга салынып атат. Эсептен да жаңылып калган экенбиз. 6-0 эми болду. Азыр болсо Бакубат талаасынын оюнчусу чоюлуп келип улакты жерден эңип кете албай калды. Атаандаштар бири-бирин абайлап ойношу керек. Эңкейип улакты эңген учурда ошол тараптан коюп кетпесин деп, эртерээк коюп кетпесин деп ошентип
аттан башын тартам деп карама каршы тарапка кулап кетти эле. Бул жерде азыр Көкжал менен Бакубат Таластын оюнчулары пикир келишпестикке барып калчудай болуп атат. Провокацияга алдырбаш керек, өздөрү чечишип алат. Бери жактан эми чабандыстар. Негизинен чабандыстар оңой менен бири-бири менен пикир келишпестикке барбайт, аябай эле ошого кандайдыр негиз болуп калбаса. Мындай учурда жөө жүргөндөр өтө кооптуу. Алар келип таш менен урушуу мүмкүн, же дагы бир нерсе дегиши мүмкүн. Мына ошондой учурда чоң ызычуулар, жаралып кеткен учурлар кездешет. Андыктан азыр эми аянттан чыккандан кийин дагы бир аз тартып койду эле Көкжалдын оюнчусу. Ошого Бакубат Таластын чабандасы ошого демек өзүнүн пикирин айтты болушу керек. Улак менен кошо ал жерден буралып жерге түшүп калайын деди. Бул жакшы нерсе эмес. Оюнчулар бири-бирин максималдуу түрдө сыйлашы керек, бири-биринин ден соолугу жөнүндө кам көрүшү керек. Оюнчулар өздөрү өзүнүкүн эле эмес, албетте атаандаштардын дагы ден соолугуна кам көрүшү керек. Ошондо гана албетте көкбөрү жаңы деңгээлге ишенимдүү көтөрүлөт деп айтсак болот. Коопсуздук маселеси өтө маанилүү. Калыстар ошон үчүн бир аз эле ушул эреже бузулганына шек жаралса, ошол замат жаза мамысына оюнчуларды байлап атат. Өтө туура. Демек калыстар тараптан өтө туура позиция деп айтсак болот. Керезбеков Адылбек Акбалбан менен Адылбек Керезбеков чыккан экен бул ирет мына Көкжал командасынан. Ал бирок азыр ийгилик жарата алган жок. Атаандашы улакты жерден эңип кетти. Жана түз эле тайгазанды көздөй жөнөп туруп, аттын башын бурду. Экинчи дем менен кайра келсе болот. Наурузбек бир сыйра айланып чыкты дагы. Наурузбек демек бул жерден Турат Эмилбек уулуна улакты өткөрүп берген. Улак жерде. Көкжал биринчи оюнчусу улакты эңип кете алган жок. Экинчиси дагы жыйынтыгында аут болуп калды. Азыр кайрадан жекеме-жеке. Спорттун улуттук түрлөрү боюнча директорунун директору Атилов Айбек кеңеш ишке аракчылык билдиребиз. Азыр мына жекеме-жекеден улакты өтө бат эңип кетти эле. Бул жерде бирок азырынча улак бул ирет тайгазанга барбай калды. Экинчи дем менен кайрадан жөнөш керек болот. Алгач позициясын оңдоп алса, улакты такымга ишенимдүү басып, андан кийин тайгазанды көздөй жөнөмөк. Бирок Бакубат Талас ишенимдүү, өтө ишенимдүү алды да келе жатат. Кандайдыр бир негиз жок, алар бул беттеште жеңишти алдыруу этиген. Азырынча эсеп 6-0 Бакубаттын пайдасында. Ат үстүндө улак тартыш канчалык чапкенедей жабышпасын, баары бир Бакубаттын оюнчулары улакты эч кимге бере койгон жок. Азыр кош такым менен салып кетти. Улак тайгазанда. Кош такым менен ошентип ийгилик жаратты дагы. Бул демек Еламан Руслан уулунун пайдасына жазылды. Полковниктин мүнүп жүргөн. Ал 4-чү улакты салган болчу, жана 7-чи улакты дубль жасады. Ошондой эле Нооруз Ратбек уулу бир нече ирет ийгилик жаратты. Нурбек Ашымбек уулу бир ирет улак салган. Жалпысынан 7-0 экинчи таймдын акыркы минуталары өзүнүн өкүмүн сүрүп атат. Азыр кайрадан жекеме-жеке. Ортолук бөлүктө орун алат. Ушуну менен экинчи таймда дагы жыйынтыктайт окшойбуз. Эгер деле буга чейинкидей көз ачып жумганча улак жерден эңилип кетпесе,
Азыр болсо Бакубат талаасынын оюнчусуна улакты жерден эңбейле кой деп атат. Анткени ушинтип убакыт жыйынтыкталсын деген ойдо. Ал эми ал мезгилде Көкжал чабам десе анда мүмкүнчүлүк жок улакты алып кеткенге. Ушуну менен эми убакыттагы жыйынтыктала турган болду. Улакты мына сол такымга баскан учурда жыйынтыкталды. Экинчи тайм аяктады. Эсеп 7-0. Бакубат талас ишенимдүү чейрек финалга кадам таштап атат. Бирок азырынча утту дегенге эрте, себеби алдыда дагы бир 20 мүнөттүк тайм бар. Мына 3-чү тайм башталды. Ошентип Көкжал жана Бакубат талаасынын ортосунда. Көкжал үчүн эң акыркы мүмкүнчүлүк ушул 20 мүнөт ичинде антпесе эсеп сандары 7-0 айланып кеткен. Бакубат талас ишенимдүү алдыда. Биринчи таймда 3-0 болду, экинчи таймда 7-0. Азыр болсо Көкжал өзү мына ушул жерден өзү тайгазандын ичине түштү. Бирок аты бир жерге оодарылып кайра турду. Артынан сүзүп кетти деп атат. Калыс абалды териштирмекчи. Онунчу номердеги Ринат Оморов. Ошентип чындыгында эле ал улакты тайгазанга саларда ошол жерде эреже бузулган экен. Андыктан Райымберди Жаңыбай уулу найза күрөң менен жаза мамысына байланды. Көкжал командасы мынчалык чоң эсеп менен утуларынан чындыгында шегим бар эле. Андыктан эми абалды бир аз оңдойтур. Бирок жеңишке жетүү алар үчүн дээрлик мүмкүн болбой калды. Азыр болсо Бакубат талас чабуулга чыкты. Турат Эмилбек уулу ал азыр ишенимдүү. Эми мына картинка бир топ өзгөрдү. Күн демек берки тарапка өткөн экен дагы оюнчулардын азыр мына өңү дагы жүзү дагы бир аз байкала баштады. Түз эле келип тайгазанга такалды. Азыр болсо кош такым менен улакты салып кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Тоскоолдук деле өтө ишенимдүү эмес, бирок азыр мына сол тараптан коргоочу Калмырза Аскаров бурана менен кирип барды дагы. Абалды коопсуздандырды. Сүрмө топ ат үстүндө улак тартышып келе жатат. Жана учурдан жок, эч ким пайдалана албаптыр. Дагы деле болсо Бакубат талас улак менен жүрөт. Талантбек Замирбек уулу улак аянттын сыртында эле, жок, мындай эми сыртка чыкты. Жекеме-жеке орун алат. Күн чындыгында арка өзүнөн тийгенде биз тарапка көлөкө түшүп калат экен дагы. Жакшы көрүнбөйт экен. 2 мүнөткө жаза мамысына байланган Райымберди Жаңыбай уулу кайрадан оюнга аралашты эле. Ал учурда Көкжалдан демек бир оюнчу эрежени бузуп, ал 2 мүнөткө жаза мамысына кетти. Эстафетаны атаандаштардан алды. Бул болсо Тариел Шайлообек уулу. Жекеме-жекенин оюнчусу Тариел жаза мамысына байланды. Жыйынтыгында азыр анын ордуна ортого Ербол Мирланбек уулу чыкты бул мер менен. Ал эми оюн талаасында бир бала жүрөт. Сиздерге экрандан көрүнбөшү мүмкүн. Ушул кантип болсун эми?
беттеш болуп атса аянтта жүрөт. Аянттан бери басып кеткен жок. Уюштуруучулар ушул жагын жакшылап карашы керек. Дагы деле мына ушул кызыл чолок ушумчам бала ушул аянттын жанында турат. Азыр Норус менен ошентип Эрбол экөөсү ортодо улакты талашып жаткан мезгили, бирок Эрбол такыр улакка жакындай албай койду, жолой албай койду. Буларга бөлүнгөн убакыт аягына чыкты дагы, эми башкача андестер. Албетте, атайын белгиленген убакыттын ичинде улак жерден көтөрүлүшү керек. Полковник менен Еламан Руслан уулу чыккан экен, Лемиш Шамил Эркинбеков Зайчик менен ал Көкжал командасынан. Ал мезгилде Бакубат Таластын оюнчусу Еламан Руслан уулу такыр дагы деле жакындатпай жатат. Үчүнчү тайм болжол менен ушинтип аягына чыгат сыяктуу. Динамикалуу оюнду көрүү мүмкүн эмес. Көкжалдын колунан келбей жатат. Ал эми Бакубат Талас аларга ойногонго мүмкүнчүлүк бербей жатат. Такыр атаандаштарын жакындатпайлы. Такыр жакындатпай, ошентип кармап турууда. Демек, Вулкан менен чыккан экен. Бул жерде Еламан Руслан уулу. Протокол боюнча полковник болчу, бирок булар алмашып кетеринен, минген аттардын алмашууларынан эч кандай алмашып алууга эч кандай тоскоолдук жок. Каалаган учурда каалаган оюнчу бири-биринин атын минип кетсе болот. 3-чү таймдагы ортолук калган экен. Көз ачып жумганча 7 мүнөт 3-чү таймда өтүп кетти. Ал эми Көкжал жок дегенде бир жолу болсо да улакты сала албай жатат. Мына канчалык тирешпесин Вулкан азыр Зайчикти жакындатчуда эмес. Мына эми кайрадан оюнчулар алмашты. Биз Норусту бул ирет дагы ортодон көрүүдөбүз. Норузга каршы бул жерде баш кийими, баш кийими бар экен. Алыстан баш кийими жоктой көрүнүп кетти. Азыр болсо мына Көкжалдан ким чыкпасын, ал ошентип ыңгайсыз позицияда калып атат. Канча ирет айланбасын, ошончо ирет улакты алып кетүүгө мүмкүнчүлүк дээрлик жок. Эгер жаңылбасам, бул Айбек Бакбаев ракета менен Көкжал командасынан ушинтип ары бери түртүп жылдырбаса, Норус ордунан козголчу да эмес. Кийинки оюндарга күчүн сактап калгысы келип атат. Бакубат Талас өздөрүнө ишенимдүү эсеп айырмасын жарата алгандан кийин алар мына 7-0 менен алды да. Аватар менен ракета болсо, анда мына ушул бул жерде Тариел Шайлоубек уулу Көкжалдан Еламан менен Тариел бири-бирине каршы чыгууда. Ал эми Норус ал
Айбек Бакбаев менен чыкты. Да, канча убакыт кетпесин, канча убакыт кетпесин жекеме жекеден такыр козгой коюуну бакубатталас, көздөп жатат. Мындай учурда башка чабандестер дээрлик күч коротпойт. Алар сыртта өздөрүнүн позициясын элеген бойдон карап турат. Албетте айлампанын ичине кире албайт, ошондуктан жакшы мүмкүнчүлүктү тагыраагы ушул кийинки оюнга көп күч сарптабай, энергиясын, күчүн, мүмкүнчүлүгүн кармап калууга аларга жакшы шарт түзүлүүдө. Бул командалар албетте эртең ойнобойт. Эртең биринчи лиганын алкагындагы 3 оюн бар. Негизинен 4 оюн орун алышы керек эле. Бирөөсү ишке ашпай калды, анткени Ысык көлдүн Карабой командасы беттешке бул турнирге келген жок. Анын жыйынтыгында Кыран атаандашсыз калды дагы, алар автоматтык түрдө чейрек финалга жолдомо алды. Ал эми калган командалар баары ошентип айгышкан беттештин жыйынтыгында гана кийинки баскычка өтүп атат. Кыран жолду болуп чыкты. Чейрек финал албетте бир топ. Чейрек финалга жетүү бул жакшы көрсөткүч, анткени мына жогорку лигадан келген Көкжал деле мисалы үчүн чейрек финалга чыкпай калуу алдында турат. Бакубат таластын утула турган болсо, ошентип 8ден 1 финалдан ары өтө албай калат. Канча ирет ортодо мына жекеме жекедеги чабандестер аргымактар алмашты, бирок такыр улак такыр жерден көтөрүлгөн жок. Бакубат таластын оюнчулары дээрлик мүмкүнчүлүк бербей, дал ушул жерде улакты кармап турууну демек туура көрүшкөн экен. Бакубат талас эч кандай эрежени бузган жок, андыктан аларга кандайдыр бир күнөө коюу мүмкүн эмес. Бирок күйөрмандар үчүн жок дегенде, ушул күйөрмандар үчүн улакты тегерек чийинден алып, жок эле дегенде айлампанын сыртына алып барып салса жакшы болот эле. Ары айланып, бери айланып, эми аттар туруштук бере албай жатса эмне кылсын? Бирок ошого карабай улак эңип кетти. Мына көрдүңүздөрбү? Ары айланып, бери айланып атып улакты эңип кетти дагы. Азыр пикир келишпестик бул жерде колуна камчы менен чаап үйдө окшойт. Алар пикир келишпестикке барып жаткан учурда Көкжалдын чабуулу орун алып атат. Тайгазанга салды, ыргытты салынган жок, бирок өтө жакшы ыргытты эле. Экинчи дем менен андан ары жүрүштү уласа болот. Бирок сүрмө топ бул жерде жетип келди. Эми Бакубат талас абалды курчутпай, алар жок дегенде Бакубат талас тартиптүүрөөк ойношу керек болот. Көкжалды түшүнсө болот, алар ири эсеп менен утулуп аткандыктан сиркеси суу көтөрбөй турган учуру бир аз эле калыссыздык ал жерде орун алып калса, ошол замат алар кермур айтышууга баргандан баш тартпайт. Атайын эмес, бирок алардын эмоционалдык абалы ушундай. Аны уткан команда дайыма түшүнүп, өздөрүн салкын кандуураак алганга бел байлашы керек. Ошол заматында Көкжалдын оюнчусу улакты алып келип ортого тыштады. Жок дегенде бир улак салып калгысы келип атат Көкжалдын. Жогорку лигадан ошентип биринчи лигага келип, биринчи лигада алгачкы баскычта бир да улак сала албай оюндан четтеп калуу албетте өкүнүчтүү. Албетте алар үчүн оор тиет. Ошондуктан Көкжал уламдан улам аракет кылып атканы жөн жерден эмес. Эрбол чыккан экен кайрадан эле Көкжалдан. Эрбол Мирланбек уулу менен Ноорузга дейм. Ноорус мына. Ноорус такыр бул ирет дагы жолотпойго оюну туура көрдү. Кайсыл тарабынан келгенге аракет кылбасын. Мүмкүнчүлүк дээрлик жок эсе. Бирок буга чейинкисинде бир ирет мына бир жарым секундтай убакыт болгон учурда улакты жерден көтөрүп кеткен эле Көкжалдын оюнчусу. Бирок андан ары
улакты жерге чыштап кеткен каргас болгон, ошондо колуна камчы жеп алса керек менин оюмча. Бирок аны калыс ал эреже бузууну каттаган жок, бирок эреже бузуу болгонуна деле менин шегим бар, менин божомолум гана бар, мүмкүн деген. Мүмкүн ошондой болсо керек деген. Биз албетте алыстабыз. Эми калыс жанында жүргөн, андыктан демек кандайдыр бир эреже ал жерде бузулган эмес. Кезектеги жекеме жеке орун алып атат. Эгерде жаңылбасам Адылбек Керезбеков чыкты ак балбан менен. Жана азырынча ак балбандагы улакка жакындай алчудай эмес. Бакубаттуулар сөздөрүнүн планын ишке ашырып баштады. Күйөрмандар үчүн деп да ойлонуп отурушкан жок. Алар үчүн биринчи кезекте албетте результат жана ошол эле мезгилде кийинки баскычтагы демек оюн алар үчүн маанилүү. Албетте биринчи кезекте результат турушу керек. Бул жагынан Бакубат Таластын азыркы тактикасы туура. Ошонсо дагы мына күйөрмандар дагы кадимкидей жайлап калды жана ал мезгилде буларга бөлүнгөн убакыттагы соңуна чыгып калды болушу керек. Ооба, мына чабандестер алмашты. Чабандестер алмашып, бирок Көкжал командасынан ким аянтка чыкпасын, баары бир ким жекеме жеке чыкпасын, баары бир ошол Бакубат Таластын аттарына туруштук бере албай жатат. Уламдан улам убакыт соңуна жакындап келүүдө. Кайрадан Адылбек Керезбек уулу чыккан экен. Чал эмеспи? Ушун менен эми Бакубат Таластагы 3 мүнөттө текке кетире турган болсо, да ушул 7-0 эсебинде беттеш жыйынтыкталат. Көкжалга жок дегенде бир рет улак салганга дагы мүмкүнчүлүккө бергиси келбей жаткан. Азыр болсо мына улак жерден көтөрүлдү. Бакубаттын оюнчусунун оң такымында карама каршы тарапты, сол тарапты көздөй чабуулга чыгыш керек. Бул жакта мына Тайгазан ошентип алар чабуулга ала турган Тайгазан ылдамдыкты жакшы эле кошту эле. Көкжалдын оюнчулары бир топ мобилдүү, бир эмес 3 атаандаш аны. Ошентип бир эмес 3 атаандаш тороп келди дагы жыйынтыгында. Норус Раатбек уулу улак менен кошо аянттан чыгып кетти. Бирок Азамат Норус бул жерде улакты аянттын сыртына тыштап салган жок. Сыртына тыштап салбастан кайрадан өзү көтөрүп бара жатат. Жок дегенде бул үчүн ага ыраазычылык билдирип койсо болот. Улакты сыртка тыштап салса, анда кайрадан Көкжалдын оюнчулары аны эңип көтөрүп келип дагы кошумча жок эле дегенде бир 10-20 мүмкүн 30 секундтай убакыт кетмек. Бул рет жакшы позицияны Көкжалдын оюнчусу ээлегендей болду эле. Улакты сол колу менен көтөрүп бара жатып, аттын астынан оң колуна өткөрүп кетти. Мына чыныгы жекеме жекенин оюнчусу ушундай болот. Өтө чебер эңүүчүлөр азыр акыркы жылдарда Кыргызстанда көбөйдү. Ошолордун бирөөсү мына азыр Бакубат Талас командасынын курамында. Алар ылдамдык менен келе жатып да көтөрүп кетет. Токтоп турган учурда дагы ыңгайсыз абалда экенине карабастан топтон сурулуп чыкты 8-чи улак. 8-чи улак Тайгазанда. Акыркы минуталар демек өзүнүн өкүмүн сурап аткан экен. Эсеп ошентип мына 8-0. Руслан уулу Эламан деп айтып атат. Демек бул улакты салган ошондо Руслан уулу Эламан буга чейин
4-чү 7-чү улактарды салган болчу, азыр 8-чү улакты салды. Акыркы көзөрмемдер бүгүнкү күндүн эсебинен бул 3-чү беттеш алдыда дагы бир оюнду биз күтүп атабыз. Ал кийинки оюн ошентип Тору Айгыр жана Соңкөл командаларынын ортосунда болот. Улак бир тоглонуп барып жерге түштү эле. Азырынча эч ким аны эңип кеткенге батынган жок, улакты кармаган менен. Мына беттеш аягына чыкты. Беттеш аягына чыкты. Жана Көкжал командасы такыр өздөрүнө ыраазы эмес. Алардын ошол ат үстүндө туйлап жүргөнүнөн эле байкалып турат. Эмне дейбизем Көкжалга? Деми чүчү улак ушундай ыңгайсыз түшүп калды алар үчүн. Биринчи баскычта эле бакубат таласка туш келип калды дагы. Жыйынтык ушундай болуп турат. Көкжал командасын кайгырбагыла деп айтмакчыбыз. Оюндардын баары алдыда. Эгерде ушундай дымак болуп турса, албетте кийинки турнирлерде Көкжалга ийгилик жылмаят деп айтсак болот. Ал эми Бакубат Талас Азамат жогорку лигадан келген команданы ишенимдүү таза эсеп менен 8-0 менен утуп алды. Бакубат Таласты куттуктайбыз дагы 3-чү берүүбүздү. Ошентип соңуна чыгарабыз. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болуп атам. Бир нече убакыттан кийин биз ошентип кийинки беттеш Тору Айгыр менен Соңкөл таймашынан жолугабыз.